Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу мугалимдер, окуучулар, устаттар, бардык билимге кызыккан инсандар, досторубуз. Бүгүн биз сиздер менен кантип Mail да почта ачуу жолдорун үйрөнөбүз. Биз ойлойбуз, биздин видеолорубуз сиздерге пайдалуу болуп жатат. Албетте, биздин видеолорду колдоп, каналыбызга жазылып, видеого лайк жана комментарийлерди калтырууну унутпаңыз. Сиздин жардамыңыз ушул болот. Бүгүн биз сиздер менен Mail да кантип почта ачууну оңой жолдорун үйрөнүп алабыз. Даяр болсоңуздар, баштайбыз. Алгач биз эмне кылабыз? Албетте, ноутбугубузду интернетке туташтырып алабыз, Wi-Fi аркылуу же точка доступа аркылуу же USB модем аркылуу. Андан кийин бизге, албетте, Google Chrome же болбосо башка интернет браузерлери керек болот: Яндекс, Internet Explorer, Mozilla, баардыгы. Биз азыр бул жерде Google Chromeду ачып, Mail почта ачууну үйрөнөбүз. Албетте, жаңы окно ачып, бул жерге mail.ru деп жазабыз. Мына, mail.ru деп жазсак, Mail дын өзүнүн сайтын азыр ача алабыз. Бул жерде көрүшүбүз мүмкүн. Мисалы үчүн, бул жерге биз жаңы бир почта үчүн, албетте, регистрацияны басуубуз керек. Мына, mail.ru почтасы ачылды. Бул жерде эми регистрацияны басабыз. Регистрацияны басабыз. Аз гана загрузка болгондон кийин, регистрация болуучу окно ачылат. Биз ошол жерге толтурууну баштайбыз. Мисалы үчүн, мен азыр өзүмгө Mail да бир почта ачам. Бул жерге дагы, мисалы, Элдор Далиев, туулган күндү дагы жазып, мисалы үчүн, туулган күндү дагы жазып, биз ачып койсок болот. Бул бизге абдан пайдалуу жана ыңгайлуу болот. Белгилейбиз, Берт деп пол ду белгилеп, бул жерге аккаунтту бассаңыз, сизге Mail өзү аккаунттарды сунуштайт. Бул жерден өзүңүз каалаганыңызды тандап алсаңыз болот. Мисалы үчүн, биз бул жерге азыр Элдор.Далиев, андан кийин mail.ru эле болсун. Эгерде бул сиздин каалооңузга карап, кааласаңыз mail.ru, кааласаңыз inbox.ru, кааласаңыз list.ru, кааласаңыз bk.ru болот. Бизде азырынча mail.ru болуп кала берсин. Биз ошону гана колдонууга аракет жасайбыз. Эми бул жерге пароль ойлоп табабыз. Албетте, бул жерде 8 тамгадан же цифрадан аз болбостугу керек экендигин бизге эстетип туруп атат. Андан кийин оңой жана популярдуу болгон паролдорду жазуунун кереги жок, себеби башка адамдар бул жерде сизди паролуңузду же билип алып, кийин кирүүсү мүмкүн болуп калат. Бул жерге биз азыр жаңы бир паролду ойлоп табып жазабыз. Жаздык. Эми бул биздин пароль. Астына дагы ушул паролду кайталайбыз. Албетте, сиз сан жазып, андан кийин бир английский тамганы дагы кошуп койсоңуз болот. Албетте, английский тамга кошулушу керек, ошондо надежный пароль болуп калат сиздин паролуңуз. Мына, карасаңыз, бассаңыз, надежный пароль деп чыкты. Бул паролду биз колдонсок болот экен. Эми, албетте, сиз бул почтаңызды дептериңизге жазып коюшуңуз керек. Мисалы үчүн, Элдор.Далиев mail.ru. Андан кийин паролду дагы, албетте, жазып коюу керек, себеби эсиңизден чыгып кетпестиги үчүн. Жазып койдук. Эми, албетте, бизге. Телефон номер сурап атат, телефон номерди жазбайбыз, сиз кааласаңыз, жазсаңыз болот. Эгерде мурун ушул телефон номерди ачкан болсоңуз, ачылбай калат. Ошондуктан бул жерге биз азыр жазбайбыз, «Зарегистрироваться» деген кнопканы басабыз. Азыр, мына, бул жерде биз телефон номерди киритпегенибиз үчүн бул жерде биздин ушул картинкадагы сүрөттөрдү киритиңиз деп атат. Мисалы үчүн, бул жерде X, англисче M, E, 1, андан кийин P, O. Сизде дагы ушундай чыгат. Эгерде телефон номериңизди жазсаңыз, бул код чыкпайт, сизге оңой болот. Телефон номер жазганыңыз дагы жакшы ошон үчүн. Эми эгерде код сизге көрүнбөсө, мына астында «Не вижу код» деген бар. Сиз ошону басып, кайра бир башка сүрөттөгү картинканы алып, аны киргизсеңиз болот. Бул анын экинчи жолу болуп эсептелинет. Эми биз «Продолжить» дегенди басабыз. «Продолжить». Аз гана күтөбүз, албетте. Андан кийин биздин майлдагы почтабыз ачылат, загрузка болот. Албетте, сиз аны күтүп туруңуз керек. Албетте, күтүп турабыз. Биздин жаңы почтабыз. Урматтуу достор, биздин жаңы почтабыз ачылды. Бул майлда, мисалы үчүн, көрүшүңүз мүмкүн. Мына, бул жерде настройка дагы кылып коюшуңуз мүмкүн. Мисалы, настройка, продолжить. Бул жерде сиз каалаган теманы коюп койсоңуз болот. Бул сиздин тандооңузга байланыштуу. Мисалы, биз азыр бир жакшы теманы алып коюп коебуз. Воздушный шар белгиледик. «Приступить к работе». Мына, көрдүңүз, биздин майлыбыз ушундай теманы алып иштөөнү баштады. Сиз өзүңүздүн каалооңузга карап тандап койсоңуз болот. Андан кийин бул жерде рекламалар сизге иштөөңүзгө тоскоолдук кылса, аларды өчүрүп койсоңуз болот. Урматтуу достор, мына, карасаңыз, Mail.ru почтасы бизге үч кат жиберди. Бул жерде сиз маалыматтар менен таанышып чыксаңыз болот. Үч почта, үч кат бизге келди. Андан кийин бул жерде көрүшүңүз мүмкүн, мына, эң үстүндө сиздин почтаңыздын аталышы. Бул сиз ар дайым Mail.ru почтасына киргениңизде бул өзү жазылып турат. Андан кийин бул жерде сиз бирөөгө кат жазууну кааласаңыз, албетте, «Написать письмо» дегенге киресиз. Мисалы үчүн, «Написать письмо». Мына, көрүшүңүз мүмкүн, бул жерде сиз каалаган бир адамдын электрон почтасын жазып, андан кийин сиз эмне жөнөтүп атасыз, мисалы үчүн, кат, сүрөт, маалымат, темага ошону жазып, андан кийин бул жерде маалыматты жазып, телефон номериңизди жазып дагы, «Отправить» деген кнопканы бассаңыз, сиздин катыңыз ошол адамга жөнөтүлөт. Бирок, албетте, сиз кат жазганда электрондук адрести туура жазыңыз, башка адамдын адресин. Эгерде сиз ката жазсаңыз, бул кат ал адамга жетип барбайт. Бул сөздү эч качан эсиңизден чыгарбаңыз. Биз кийинки видео сабактарыбызда кантип туура кат жиберүү, кантип сүрөттөрдү бириктирүү, кантип видео бириктирүү жана кантип бир канча адамга жиберүүнү үйрөнөбүз. Азыр мен сиздерге бул жерде кийинки кадамдарын көрсөтөйүн. Бул входящий, сизге келген каттар, социальный сети. Азырынча социалдык сеттерден кат келген жок, себеби уланганыбыз жок. Рассылки, письма себе азырынча жок, отправленные, биз азырынча эч кимге кат жибергенибиз жок, черновики. Бул черновикиде сиз бирөөгө кат жиберүүнү кааласаңыз, бирок жибербей калсаңыз, ошол жерде сакталат. Андан кийин спам. Сизге жөнөтүлгөн көпчүлүк каттар спамга түшүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн бирөө сизге кат жиберсе, бирок входящийде жок болсо, сиз спамды текшерип көрүшүңүз керек. Спамды ачып текшерип көрсөңүз, спамга түшүп калышы мүмкүн. Аны кайрадан ачып колдонсоңуз болот. Андан кийин корзина. Бул сиз ашыкча, сизге керек болбогон каттарды өчүрсөңүз, корзинага келип түшөт. Андан кийин корзинадан дагы ал каттарды өчүрүп салсаңыз болот. Урматтуу достор, мына, бүгүн биз сиздер менен. Кантип Mail.ruда өзүбүзгө почта ачууну үйрөндүк. Мен ойлоймун, бул видео сиздерге пайдалуу болуп, албетте, өзүңүздөргө почта ачууну үйрөнөсүздөр деген үмүтүбүз чоң. Эгерде видеобуз жаккан болсо, албетте, лайк басыңыз, досторуңуз менен бөлүшүңүз. Кийинки видеолордо сиз кандай видео сабактарды күтөсүз, комментарийге жазып койсоңуз болот. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирүү менен, терең урматтоо менен, Элдор Далиев. Кийинки видео сабактарда көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр.